Урматтуу кесиптештер, биз өз негизи маселени туура коюшубуз керек, суроону туура коюшубуз керек да. Эгер ошондой болсо, биздин регламент сакталабы, сакталбайбы? Маселе ушундай коюш керек. Эгер регламент сакталбаган болсо, регламент менен кетишибиз керек. Бирөө келип калыптыр, бирөөнүн көзү жакшы экен, бирөөнүн өзү жакшы экен деген эмес. Регламент менен кетишибиз керек. Төрага катарында Чыңгыз Азаматович, сиз жооп бересиз. Эгер регламент бузулуп аткан болсо, ачык айтыңыз. Регламент бузулбай атса, анда добуш берүү менен чечели деген маселе коюш керек. Өтө маанилүү маселени биз парламенттин мойнуна илбей, өкмөт дагы мойнуна илгенди үйрөнүшү керек. Эмне үчүн ушу кезге чейин алып келген эмес? Анда бүтүндөй эрежелерди жокко чыгарып салалы, түшүнүк менен кете берели. Кандай дейсиз, төрага катары? Чыңгыз Азаматович, биз ушундай абалда калбашыбыз керек да. Ушундай абалда калбашыбыз керек. Колдоп аткан болсо, демек, аяй кишилер. Жок. Эрежебиз бар, өзүбүз колдогон, өзүбүз көтөргөн, өзүбүз бекиткен эреже бар. Эгер ошол эрежелер бузулуп аткан болсо, эрежени бузуп карабашыбыз керек деген кишилер жаман көрүнүп калат. Мындай абалга калтырбаш керек. Комитет биринчи кезекте ушундай жаман абалга калтырбаш керек. Сиз өзүңүз төрага катарында айтышыңыз керек. Регламент бузулуп атабы, бузулбай атабы? Эгер регламент бузулган болсо, сиз депутаттар менен кеңешпен кечирип коесуз. Регламенттин талабын сактабагандыгы үчүн бүгүн маселе каралбайт деген чечимге коюш керек. Бул жерде бири-бирибиз менен талаштырып, бирөө жакшы көрүнүп, бирөө жаман көрүнүп, эмне кереги бар? Ансыз деле билебиз да кандай болуп атканын. Азыр биз колубузда жок. Мына айтышып атат. Силер өткөрө бергиле дейт. Даяр болгондо колуңарга беребиз дейт. Мына деген өзүбүздү өзүбүз сыйлабагандыкка жатат. Мен да колдойм, кош колдоп берем. Ушундай гранттар келсин, ушундай келишимдер болсун. Бирок эреже деген эреже да. Анда эрежени алып салалы. Рахмат чоң, президенттин өкүлү. Сөзгө. Урматтуу депутаттар, урматтуу Адахам Кимсанбаевич. Биринчиден, бул эки тең келишим, күн тартибине киргизилип аткан келишимдердин эч кандай каражат менен байланыштуулугу жок. Экинчиден, тиешелүү корутундулар бар, кийин сиздер күн тартибине киргизип берсеңиздер, күн тартибинин арасында биз баягы кошумча бериле турган материалдар сунуштайбыз. Бул өтө маанилүү келишимдер. Сиздер билесиз, Кыргыз Озбек фонду, ал өнүктүрүү фонду, бул менчик ишкерлердин колдоосуна, кийин Россия Кыргызстан менен бул чек ара маселелерине кызматташуу фонд. Бул эч кандай каражат менен байланыштуу келишимдер эмес, келишимдин колдоо маселеси. Ошон сиздер айткан сын пикирлерди эске алабыз. Рахмат чоң. Рахмат. Формалдуу түрдө сөздөрдү айтпай эле, сиз так эме маалымат бербейсизби? Азыр айтып атасыз. Айтканыңыз боюнча бүт корутундулар силер бизге берип койдуңар деп айттыңыз. Азыр эле бөлүмдүн жетекчиси бүт корутундулар бизде жок экендиги билдирип койду. Бизде мисалы Тышкы иштер министрлигинин корутундусу расмий түрдө келип түшө элек. Урматтуу Чыңгыз Азаматович, юстиция министрлигинен, финансы министрликтеринин корутундулары бар. Тышкы иштер министрлигинин корутундусу биздин колубузда бар. Кийин сиздерге азыр каттоодон өтүп, сиздерге кол алсаңыздарга киргизип беребиз. Биз азыр добуш берип атабыз. Анда биз эмне? Анда күн тартибине киргизип коюңуздар суранам. Биз жаралайбы? Күтүшүбүз керекпи? Жок, күн тартибине. Бүт кагаздар азыр жок бизде колубузда. Жок, регламент боюнча бүт кагаздар болуш керек биздин колубузда. Азыр комитетте азыр туура айтып коюшту биздин кесиптештерибиз. Биз ушул кагаздарды карап көрүш үчүн силер берип коюшуңар керек. Азыр бизде жок ушуну. Кандай биз карайбыз? Анда биз регламентти бузушубуз керек. Жок, Тышкы иштер министрлигинин корутундусу бар. Сиздерге азыр алып келип беребиз. Качан? Азыр кароо комитеттин жыйыны башталды. Уже 15 мүнөт биз талашып атабыз ушул маселени. Сиздерден суранам, ушу күн тартибине киргизип, биз киргизе албайбыз, биз регламентти бузабыз. Урматтуу өкүлү. Андай болбойт, урматтуу кесиптештер, айланайындар. Эки колум, эки бутум менен колдойм. Бирок андай болбойт, айланайындар. Андай болбойт. Өткөндө бир жума баштап ушул жерден добуш бердик баарыбыз. Эгерде ушул регламенттин талабына ылайык келбеген документтер болсо, карабайбыз деп, эмнеге андай чечим кабыл алдык биз? Айтып атпаймынбы? Эптеп бирөөнү жаман көрсөтүп, бирөөнү жакшы көрсөтүүбү максат? Айтып атпайбызбы? Биздин регламент бузулдубу, бузулбадыбы, Чыңгыз Азаматович? Кандай дейсиз?
Эреже бузулуп атабы, бузулбайбы? Регламент боюнча бүт кагаздар болуш керек. Бүттү да андан эмнеге кайра-кайралана, аягынан айландырып, биягынан айландырып, эптеп-септеп, андай болбойт да айланайындар. Азыр айтып атат, бүт кагаздар даяр турат, уже Даяр катоодон турган, өткөзүп даяр атабыз. турмактан турсун, даяр, айланайын. 3 күн башта берилет деп биз өзүбүз эреже кабыл албадыкпы? Не дейсиңер, айланайындар? Эми бир эле кишини чырылдатып жаман көрсөтө берүүнүн кажети жок да, бул эреже меники эмес да. Бул эреже жогорку кеңештики да. Бул эреже комитеттики да. Ушул жерде баарыбыз олтуруп колубузду көтөрдүк да ушул эреже менен иштейбиз деп. Бул кандай болот, айланайындар? Мына атайын бөлүмдүн жетекчиси айтып атат. Бизге электрондук варианты бүгүн саат 11-де келди деп атат. А расмий түрдө мөөр басылып, документ келген жок деп атат. Кете беребизби ушундай кылып, бастырып эле? Анда башкалардан эмне айырмабыз бар биздин? Биз кайда мыйзам чыгаруучу болуп эсептелебиз? Конституцияны, мыйзамдарды ыйык сактайбыз деп ант ичебиз. Андай болбойт да, айланайындар. Айтканын ооз жаман, сүйлөгөнүн, ыйлаганын көз жаман эле кылып эле тебелетип эле кете беребизби? Болбойт кандай, токтош керек го эми. Рахмат. Нуржигит Кадырбекович сөзгө берилет. Урматтуу кесиптештерим, ката кетирген бул айып эмес. Бирок бир катаны кайра-кайра кайталаган бул чоң айып да. Мындай жагдай тилекке каршы биринчи жолу болуп аткан жок. Президенттин өкүлү, өкмөттүн өкүлү качан болсо киргизип койгула, биз документтерди алып келип беребиз, кагаздарды алып келип беребиз. Биринчи жолу уктук го ушундай дечи. Кыргызда бир сөз бар да, иреси иште ийгилик болбойт деп. Мына биздин регламент, биздин эреже бул ирет. Ушул иреттен чыксак, эрежеден чыксак, анда ишибиз дагы чаташып кете берет. Айтайын дегеним, бул жерде мааниси жок бир дагы документ жок, ошон үчүн биздин карообузга келип атат. Бардыгы маанилүү документтер. Супер маанилүү документтер, актуалдуу документтер. Бирок мындай мамиле болбош керек. Ошончо аппарат айлыктарын көтөрүп берди, президенттин аппараты, туурабы? Эмне иш кылып отурат? Эгер ушундай маанилүү болсо, мурдараак даярдап туруп алып келбейт беле? Ошон үчүн мен азыр колдогон жокмун муну добуш бергенде. Туура түшүнүңүздөр, эрежеге тарбиялап койбосок, бири-бирибизди жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарып. Өнөкөт болсо, мына азыр жакында каникулдун алдында дагы пачка менен алып келет. Мына чыгып баратасыңар, колдоп бере калгыла деп. Ким жаманаттуу болот, биз жаманаттуу болобуз. Эми өзбек туугандар менен ушундай мамилени ким колдобойт? Чоң рахмат биздин ушул эң жакын кошунабызга, бир тууган элибизге. Бирок биз тараптан мындай мамиле болбойт да негизи. Өрнөк боло турган ким азыр президенттик өлкөдө? Президенттин аппараты. Өрнөк боло тургандар өздөрү ушинтип атса, анан биз кантели? Ошон үчүн эрежеге